Эй, жалгыздардын, өз башына жалгыз калгандардын досу! Эй, бактысыздардын жардамчысы! Эй, кедейлердин байлыгы! Эй, алсыздардын күчү! Эй, муктаждардын казынасы, карыптардын баш паанеги! Эй, жападан жалгыз күч жана кудуреттин ээси! Эй, жакшылыгы менен таанылган берешен Роббим! Пайгамбарыбыздын жана жакындарынын урматына кыйынчылыктарымды кетир. Эй, Роббим, сен менин кыйынчылыктарыма карата даярдыгым, кыйналган учурумда үмүтүм, жалгыздыгымда досумсуң, карыптыгымда досум, капалуу учурумда мени ырахатка жеткирүүчүмсүң, муктаждыгым учурунда жардамга келчү, кыйналган учурумда баш паанегимсиң. Менин коркууларымдын караңгылыгынан куткарган жарыгымсың. Эй, Роббим, сен мен адашканда мага жол көрсөтүүчүмсүң. Билемин, Роббим, сен күнөөлөрүмдү кечирип, айыптарымды жабып, кыйынчылыктарымдан куткарган, жүрөгүмдү сүйүүң менен кооздоочусуң. Сен жүрөгүмдүн табыбы жана сүйүктүүсүсүң. Сен адашкандарга жол көрсөтүүчү, муктаждарга жардам берүүчү, коргонууну каалагандардын коргоочусусуң. Аллахым, мен сенин кулуңмун, кулуңдун баласымын. Көрүп турганыңдай, Роббим, мен кыйын абалдамын. Билдирген жана сактаган бардык ысымдарыңды жана Курани Каримди жүрөгүмдүн жазы, көңүлүмдүн нуру, кыйынчылыктарымдын дабасы кыл. Рухум суусаган сууга, жүрөгүм сагынат сени. Көздөрүмдү сага жаккан нерселерге бурдум. Кулактарымды сени эстеткендердин өлкөсүнө таштадым. Жана суусаган, кургаган бир топурак сыяктуу кыйналган абалда калдым. Жүрөгүмдү сенин жолуңа койдум. Колдорумду сенин даргөйүңө ачтым. Мындан кийин да сага келем, сенден суранам. Күн жана ай сенин нуруңдан өз насибин алышкан. Күн сенин сүйүүңдөн ушундай ысык отко айланган. Ай сенин сүйүүңдөн ушундай капаланган. Дарыялар сага болгон кусалыктан ушунча багышат. Деңиз сага болгон айрылуудан ушундай баш айланган абалда толкунданып турат. Дайым капалуу, дайым ыйлап турат. Куштардын үмүтү сен, өсүмдүктөрдүн жыргалы, гүлдөрдүн түсү сен, жана адамдардын эч бүтпөгөн дубасы сен. Эй, жараткан эгем, бизди көз ачып жумганга чейин болсо да таштай көрбө. Сүйүүң ичибизде дайым ойгок калсын. Жолуң пайгамбарыңдын жолу болгон болсо, андан башка кимге бел байлайын? Роббим Аллахтыр менин. Нурум жана кутулушум андан келет. Андай болсо, аны таштап кимге барайын? Күнөөлөрүм менен оролгон менин абалым ичинде бир гана ага болгон кусалыгым мени жашаткан. Шапаатым анын тилинде турса, аны таштап кимди угайын? Эй, жараткан эгем, мени өзүңө дос тандаганга чейин жашат. Сага болгон ашыктык сезими оттой жанган учурда жанымды ал. Ал кийинки өлүмүм менин ашыктыгымдын наамы болсун. Эй, Роббим, мен күнөөсү сообунан көп, акылы дүйнөдө калган, жүрөгү керексиз нерселерге байланган абалда бир байкушмун. Бирок сен ушундай бир нур, ушундай мээримдүүсүң, ушундай сулуусуң ки, сураныч сенден, Роббим. Сенден узак калган ушул кулуңду өзүңө жакындат, ыйманың менен тирилт. Эй, Сүйгөндөрүнү сүйүнткөндү жакшы көргөн Роббим, сага ачылган колдорумду бош кайтарба. Жүрөгүмө сүйүүң менен кир, сенден башка эч бир нерсе калбасын ал жүрөктө. Ушундай байкылгын, сенден башка эч нерсем болбосун. Бардык нерседе сени эскерүүнү, бардык нерседе сени көрүүнү насип кылгын. Мага ысымдарың менен күч бер, эй Роббим. Ал ысымдарың жүрөктөрдүн нуру, эч нерсеси жоктордун сыймыгы. Эй Роббим, бизге ысымдарыңдын акыйкатыны көрсөт. Бизди сенсиз бир көз ирмем да жашатпа. Эй Аллахым, сага Мариям энебиздин тазалыгындай таза абалда келишти каалаймын. Күнөөлөр менен кир болуума уруксат бере көрбө. Сага Мусанын дубасы менен келемин. Шайтанды ээрчишим үчүн менин артымдан, мени менен алектенген жамандардан мени куткар. Исмаилдин тобокели менен мойнумду бүгөмүн. Мени жана урпагымды өзүңө гана кул кылып жашат. Сага Исанын руху менен келемин. Мени даргөйүңө алууңду каалаймын. Сага Жунустун дубасы менен жалбарамын. Мени жуткан напсимдин караңгылыктарынан куткарууңду күтөмүн. Роббим, сага Жусуптун көйнөгү менен келемин. Мени мен түшкөн үмүтсүздүк чукурунан куткарууңду сураймын. Сага Мухаммед Мустафанын кулдугу менен келемин. Мени миражга чыгарып, бүтүн кыйынчылыктарымды жок кылууңду суранам.